Достор, ассалому алейкум! Измайловский бульвар 40та стоматология бар, өзүбүздүн кыргыздардын стоматологиясы. Туугандар, тиштен проблема болуп аткан болсо, тишиңер ооруп аткан болсо, ушул жерге келип дарылатсаңар болот. Азыр кирип туруп, сиздерге толук маалыматты алып беремин. Ушул эшиктен киресиздер, туугандар. Келсеңиздер, бул жерде администрация бар, маалыматты аласыздар. Анан кийин мынакей, стоматология, беш кабинет бар экен. Беш кабинетте, туугандар, беш стоматолог бар экен. Ушул жака чейин аркы жакта дагы кабинеттер бар экен. Азыр сиздерге Арген мырзадан толук маалымат алып берейин. Арген мырза, салам алейкум! Кандайсыздар, ден соолук жакшыбы? Клиника боюнча толук маалымат айталычы. Ассалому алейкум, мекендештер, куш келипсиздер! Бул клиникабыз бир жылдан бери эле кызмат кылып келет. Аты Теодент дейт. Метро Первомайскийде жайгашкан. Метродон где то 3-4 минутта, өтө алыс эмес. Анан бул жерде беш кабинет бар, беш врач, только стоматология, башка нерсе жок. Врачтардын баары өтө күчтүү профессионал врачтар, өз ишин мыкты билген врачтар. Буга чейин, кудай буюрса, бир жалоб болуп, андай проблема боло элек, буюрса, мындан кийин да болбойт деген үмүттөбүз. Анан беш врач, баары эле ушундай техникада, заманбап техникаларда иштешет. Бар условия, бар жогу бар, кудайга шүгүр. Туугандар, азыр беш кабинетке кирип чыктык. Беш кабинетте дагы мындай азыркы заманга жараша техникалар, өтө күчтүү техникалар экен. Туугандар, Болоттон келдим десеңиздер, буюрса, баардыгыңыздарга канча сомдук тиш оңдотсоңуздар дагы 20% скидка болот. Туугандар, 9дан 9га чейин иштейсиздер? Эртең менен 9дан 9га чейин иштейбиз. Телефон номер жазып койдум. Мүмкүн болсо, консультация алам десеңиздер, звонок кылып эмес, келип туруп, врачтардын өзүнө жолугуп, бетме бет көрсөтүп туруп, анан кийин консультация алсаңыздар болот. Туугандар, Первомайский метродо машина менен келсеңер да, парковкалар кеңири эле, проблема жок. Бир дагы жалоб жок дейт. Өзүңөр Яндекстен, картадан отзывдарын карап көрсөңөр болот, ал жакта дагы баардыгы жазылган. Туугандар, беш врач бар экен, беш стоматолог. Тиш боюнча ошол жулат алат, дарылайт, имплант, брекет, баардык түрү. Эмне кылдырсаңар дагы 20% буюрса скидка. Өзүбүздүн кыргыздардыкы бул, орустардыкы эмес. Баасы дагы башкаларга салыштырмалуу арзан. Туугандар, келип тиш болсо дарылатып кетсеңер болот. Силерди күтөбүз. Теодент стоматологиясы. Эчтекеси калып кетпеди деп бир карап койбосоң болбойт. 30 минутада 1144кө ишке чыктык. Эй, ишти баштадык, туугандар. Бүгүн 28 болуп калыптыр. 12ден 36 өттү. 12де ишти баштадык. Нагорный метро жака келип калдык почти. Пробег ноль койгонбуз. Бүгүн бир иштеп келеличи, иш кандай болот экен, силер менен чогуу көрөлү. Бүгүн күнгө вторник экен, 28-январь 2025-жыл, күнгө экинчи күн. Бүгүн эң мен билгенден билбейм, мен постоянно эле экинчи күн ишке чыгам, иш анча болбойт да. Эң болбогон күн бүгүн, экинчи күн иш болбогон. Ошентсе дагы көрөбүз, биз менен чогуу болгула, иш кандай болот экен. Кеттик. Ушинтип унчукпай түшүрүп койгон айлаң жок да. Кийинки заказ түшүп калды. 12 минутада центрде жүрөм деп койгула. 437ге. Мынабу рейтинг ылдыйлардын по любому бир нерсеси болот. Кээде ушу албайын дейсиң, алып аласың да, алып атып көрүп каласың. Жанагы рейтингди карабай элечи, 471би, ушундай болчу да, 71 нерсе эле да. Эмнеге ал жерге токтодуң, мен точканы бул жерге койдум го, эмне кетип каласың дейт. Артым өзү бир машина батса, артыңдан машина келип калса, аны кое беришиң керек да, нарыраак барып турасың, односторонний жол болсо. Муну түшүнүшпөйт бул жетимдерчи, эптеп бир нерсе кылат да. Анан буга эмне кыласың? Мен низкосинг баспай калдым, низкосинг басып коебуз. Негизи ал рейтинг эмнеден түшөт? Биз басабыз да, силерге, силер басасыңар. Ушинтип не то мамиле кылып атса, басабыз да, эмне кыласыңар, басып кое бергиле. Анан мынтип тандап тандап алабыз да. Силер бассаңар, мен бассам, анан дагы бирөөсү басса, карап че то ушу жакшы эмес дейсиң. Бирок рейтинг аз болсо, по любому бир сүйлөнөт да, жолдо сүйлөнөт же чыкканда сүйлөнөт, же түшүп атканда сүйлөнөт, чынбы? Достор, Белес Парктын офисине келдим. Электронный путевой салганычы. Белес Паркка парковый самозанятый болуп кошулуп иштесеңиздер болот. Ошондой эле мынакей аппарат турат, официальный, туугандар, электронный путевой салсаңар болот. Жана ошондой эле парковый самозанятый болуп кошулуп иштегендерге менин атымдан келсеңиздер, бир жума иштегенден кийин балансыңыздарга 1000 рубль салып коет, туугандар. Офиске келип, баардык документтерди бүтүрүп кетсеңер болот. КИС АРТтан, арак берактан баардыгынан жардам берет, туугандар. Белес Парк, парктын проценти 1%. Биз менен иштешкени чакырабыз, келе бересиңер. Тазасы барбы, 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 барбы? Мекени барбы, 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 барбы? Жеңилдик беле, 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 беле. Кийсиң деле, деле. Всего доброго. Да, открою. Так, мына тартып калыптыр го. 12 минутада. Атыш ачтым го. Салам алейкум, кандай? 414 рубльга. Мен мына пайжалам жок эле келдим, жөн эле келдим. Дубровка жактамын. Көрүп атасыңар, мына заправканы билесиңер. Анан кийин мына бала чалып калды. Салам алейкум дебейсиңби? Так, VPN жанык экен, VPN жанык экен, катып калды. Эми чындап чалдым мен, Боке. Ооба, иштейсиңби? Демин, кел. Кирип чыгайынбы? Катып калды. Ушинтип VPN менен ушинтип катып атат дейт. Силерде да катып атабы? Неме, кирип чыгайлы эми, оклейка бир кирип чыгайлы, анан дальше иштейбиз да. Эмне жаңылык болуп атат экен, эмне ызы чуу болуп атат экен, кирип чыгайлычы. Так, ассаламу алейкум, жигерлер. Оклейкага келип калдык. Боке чакырды. Центрде иштеп жүрсөм. Барайлычы, эмне жаңылыктар бар экен. Салам алейкум. Кандай? Мындай. Жакшы. Тынчсыңбы? Жакшы. Эмне чакырдың мени? Центрде белең? Центрде элем да. Атайын келдиңби? Атайын келдим сага. Ушу мына бир тартып кой деп. Эки машина бар. Азыр бир мына машина, наркы машина кирет. Иш болуп атабы? Иш болуп атат. Зыңкы. Туугандар, Машиналар келип атабы? Оклейка боюнча келе бересиңер. Мына машина жаңы эле бүттү. Сары цвет, лимон цветтин башкачараагы да. Могул болсо бампери болуп атат. Черный крыша болобу, тонировка болобу. Тонировканы жүрсөң, көрсөтсөң. Тонировканын эки түрү бар. 100%, анан 50%. Муну алдыга басып алсаңар да боло берет. Пока ГАИ штраф жазгычы. Сенде тонировка барбы? Менде жок. 3 ай жүрдүм го. Черный крыша бренд, госполоса, любой цветке, сарыга, акка келе бересиңер. Телефон номер жазып койдум. Болду, сага эмне кызмат? Аккаунт, аккаунт, промокод, нарак барак, кисарт, писарт. Короче, келип Любойун бересиңер. кылабыз. Ушул жерде өзүм болом. Жакшы, жакшы. Мындан тамаша, экөөбүз алмаштык. Ушул жердебиз кызматта. Түшүнбөй калдыңарбы? Азыр эле бала сүйлөп атып эле буяктан келе калды деп. Келсеңер, сыймык күтүп алат. Кызматта ушул жерде келе бересиздер, туугандар. Оклейка боюнча аккаунт, паккаунт, майда чүйдө иштер болсо келе бересиңер. Бул эмне болот? Кайсы? Пленка болот да. Башка эмне болот эле? Эң ишенген баласы ушул да. Мастер. Келе берсинби? Деп коет. Келе берсин, кызматтабыз. Көп болду да келбей койгонума. Көп болду. Келип тартпай койгонума дагы көп болду. Реклама келип, неме кылсаңар, мынтсеңер, бассаңар өтүп кетет. Айда, Оклейка, тонировка, майда чүйдө боюнча ушул жерде кызматта балдар. Алдыраак айдаптыр. Кеттик дальше. Спасибо. Пожалуйста. Всего доброго. Спасибо. Кийинки заказ таштадым да. 36 минутада 1310го. Эмне болду? Ате заказдар күтүп атасыңарбы? Мен келигиче жанып турду, мисалы заказ берген жок. Останкиного келип калдым. Көрүп атасыңар. Пробка бар, коэффициент жок. Силерге дагы мындай күтүп, күтүп алып атасыңар заказдарды. Мен да күтүп, күтүп калдым кадимкидей. К плюс. Чыгып кетейин, жигер. Ошондой. Саат 7 болуп калды. 12де чыккан болсом, 12 чейин иштейбиз ровно. Чыккандан кийин 12 саат иштебесек болбойт. Канча сом иштейбиз, айырмасы жок, 12 саат иштеш керек кыскасы. Сабыр, сабыр деп иштеп атам, сабыр, сабыр депчи. 1 саат 7 минутада 1559. Линияда турат. Солнцево метрого келип калдым. Солнцево. Жигар чыгат экен, айда, жигар. 1 саатта, элестеткиле, 1500га. Али жок, бир ай чыдап коелу. Вообще иш өзү өтө слабый болуп атат. Мен дагы баланска как аренда катары эле 3000дөн минус коюп койгом да. Парктанчы 3000 чыгаргыча эле бир канча болуп кетет. Анан бензинге иштейсиң, чайга иштейсиң, ошо менен чөнтөккө эчтеке калбай калат. Мен деле ошондой болуп атат десем, баардыгында эле ошондой. Мындай болуп атат да: аренда чыгарасың, бензин куясың, чайга кичине иштейсиң, чөнтөгүңө көп болсо 1000 сом, 2000 сом калып атат. Аренда жүргөндөр кантип атасыңар? Выкупта жүргөндөр чөнтөккө почти эч канча акча калбай атат азыр. Сабыр, сабыр. Дагы мынтип клиенттер чыгып алып нервти кетиргени бир. Анан тобо кылдым. Ушу таксиде кетип атып сүйлөшүп кетем да, келгиче башты ооруп турат. Пробкада өзү нерв болуп атасың, жаман нервти кашып атат. Чыдасаң, такси кыл да дебейсиңерби, чынбы? Чыдасак, такси кылайлы де. Бирок кыйын болуп атат. Пробка, коэффициент жок, заказ арзан, бияктан крышалар баштап атат. Солнцево метродо Москва жака дамай басып коелу. Эми дамай берип калса, жакшы болот. Образовывается, сидит, они ее опять кидают. Все, до свидания, спасибо большое. Все добро. Ага. Бывает. Секин жардым. Бүгүн бир нерсе болуп атат ушу мага, бир нерселер, клиенттер чыгып атат. Кечирип койгула наалаганым үчүн. Чының келет да, кечке сүйлөп келет. 19 минутада менин мээм чагып койду бул жерден. 904кө комфорт плюс менен. Үф, духиси жаман сасык экен, кускум келип атат. Кутуз жака келип калдым жана Солнцево жактанчы. Ким чай ичип аткан болсо, кечирип койгулачы. Рахмат, брат. Үф, жаман сасык экен да. Тобо кылдым. Өзүнө жагат окшойт. Айдабайсыңбы, эмне туратың, айдай жеттим. Кечке сүйлөйт, оозу тынбайт. Эй, Алла деп кеттик. Здесь, да? Yeah. Пожалуйста. А вот. Все добро. До свидания. Так. 9 минутта 50 секунд. Почти 10 минутада 609 болду, бирок Яндекс 829 кылып берип атат. Бонус берип атабы? Ошондо 610 рубль бериптир. Пакелерби же Индиябы же Америкабы, короче, thank you деди да. I know English. Жана чыкканда тартпай калыпмын да. Каяка десем, куда десем, түшүндүрө албайт да. Анан айттым бугач: "You speak English?" десем, "Yes" дейт. "I know English" дедим да, ёпты. Орусча сүйлөсөм түшүнбөйт. Адресин окусам, Yes" деди. Все дедим, yes болсо yes дедим. Жыгылып калыптым, өзүм күлөм да. "You speak English?" десем, "Yes" дейт. I know English дедим да. Ай, эң күлкүм келет да. Кантип ичпейсиң анан, а? Ушудан кийин, а? Центрдебиз. No English, короче. Заказ алып койдум кийинкисинчи. Айдар родной. Дагы деле Jingle Bells го бул жак. Так. Кайсы эле? Мына Солярево жака келип калыптым. Солярево. Ушундай айтылабы? Центрден заказ алдым эле. 37 минутада. Плюс менен плюс. 1189. Неме улица менен келдим да. Ленинский проспект мененчи. Мен кечегиде кетип атып штраф алган элем. Домойду басып коелучу. Так, домойду басабыз, 41 минутта 31 километр дейт. Домойду бастым эй. Саат 11ден 53 мүнөт өттү. 12 саат болду чыкканыма. Бирөөнү тосуп алып мен Внуковадан үйгө кетип аткам. Ленинский проспект жак мененчи. Метро Новаторов болсо керек. Ошол тарапта метро түшүп атпадыбы? Метро Новаторовдун кичине өйдөрөгүндө, мына центрге карап кетип атканда. Ошол жер оңдолуп тегиз болуп калыптыр, мынтип өтчү элек го. Камера навигатор көрсөтүп атат 40 депчи. А бирок мындай тегиз эле да. А мен айдап өтүп кете бергем. 70 канча менен штраф, камерага түшүпмүн, 71 деп кетип атканмын. 750 рубль штраф келди. Штраф кымбаттаптыр. Такси кылыш кыйын эле болуп калды. Ачыгы. 526 рубль төлөдүм. Мурун ушулга мисалы 500 сом келчү эле, 50% скидка менен 250 рубль төлөчү элек. Азыр 750 рубль келди, 25 скидка менен, 25% скидка менен 526 сом 50 тыйын ошондой. Элестеткиле. Азыр дагы келип атып дагы бирде түштүм да. Көбүнчө навигатор карабайм да, уруп эле кете берем. Карасам 40 экен, резко тормозду бердим, секин түштүм да, бирок түштүм камерагачы. Дагы келет, Кудай буюрса, штраф. Этият болгула. Штрафтар жаман кымбаттады. Любой нерсеге. Светофор 5000 эле 10 000 болуп калды дейби. Разметкалар кымбаттады, мында скоростьтор кымбаттады. Короче, жашаш кыйын болуп калды. Такси кылыш кыйын болуп калды. Мынау да келет эми, ёпта. Ошондой жигиттер. Домой басып койдум, заказ берсе секин мептеп бир заказ алып кетип калайлы. Барып эс алайлы, эртең эртерээк чыгабыз. Эртең май алмашышым керек. Алдым куулдап атат, починить кеткен окшойт, көрсөтүш керек. Колодкадан да куулдайт деп кече уктум. Билбейм, көрсөтүп көрөлүчү. Расход. Пожалуйста. Не берди деп ойлойсуңар? Нет, не вам. 20 минутада. Почти 21 минутта. 1255ке. Домой менен келдим эле. Домой 15 минутта калды. Кудай жалгап үй жака заказ берип калды. Үйгө 10 минутада жетет экен. Жакшы болду. Жоктон көрө. Иш бүттү ушу менен. Көрүнбөй дагы калат, эй. Так, мына жерге секин токтойм дагы. Пробегти карайын, канча жүрдүм. Анан кийин бүтүрүп коелу. Так, общий канча километр жүрдүк бүгүн? Общий 245 километр жүрүп коюпмун. Көп жүрүп коюпмунбу? Саат канча болду? Саат 12ден 59 мүнөт өттү. Ровно 12де чыкканмын, 13 саат болду. Жана Оклейка барганда 1 саат ашыгыраак жүрүп калдым. Ошондо почти 12 саат иштедим. 12 сааттын 6 саатына промокод жандырдым. Кечке мал ачыгын айтам, промокод эми жанагынтип алып атпайбызбы, көрүп атасыңар. Кимге промокод керек болсо номер коюп койдум. Жазсаңар 6 саат, 12 саат промокод алып берем. 12 саат жандырбадым, 6 саатын эле жандырдым. 12 саат промокод менен кошулуп, ошондо 6 саат промокод менен кошулуп, общий сумма 12 100. Общий сумма 12 саатта. Промокод менен. Бул промокод жок болгондо где-то бир 8000 эле болуп калса керек эле. 9000дей. 245 километр жүрүп койдум. Кандай дейсиңер? Промокод боюнча оюңар кандай? Бирок аны култабайт, блокировка болуп калды дейт, бирок андай нерсе жок, болгон адам жок, жөн эле сөз. Бүгүнкү видео ушундай болду. Кийинки видеого жолукканча анда тынч болгула, аман болгула, аманчылыкта жолугайлы. Салам алейкум.